Ассаламу алейкум, урматтуу биздин подписчиктер жана биздин каналдын катталуучулары, биздин каналдын көрөрмандары! Бүгүн 13 март 2022 жыл, Каракол шаары, Ысык Көл областы, жана биз Славян базарындабыз. Славян базарында эмне буюмдар, эски буюмдар, эмне сатылат экенин силерге көрсөтүп кетмекчибиз. Кеттик анда. Грушу берем, отличная груша. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Мына мындай кийимдер сатылат экен. Мына мындай темир моторлор, дробилка, запчастьтар сатылат экен. Мына балка, ачкыч, запаска, дөңгөлөк, кийимдер, мына чокойлор сатылат экен. Мына мындай униформалар алсаңыздар болот экен. Мындай тачка, мындай коляска, телевизор, автомат машина, термос, ушундай оокаттар сатылат экен. Мына мындай чокойлор. Мына мындай эски оокаттар, мындай китептер сатылат экен. Мына мындай котелдор, мештер, алма, казан, жакшы оокаттар тапса болот экен бул жерден дагы негизи. Мына самовар. Так. Мына биякта ошо запчастьтар, күнүмдүк колдонуучу керектүү оокаттарды тапсак болот экен бул жерден. Мына мындай запасканын дөңгөлөктөрү, мындай оокаттарды тапсак болот экен. Мына гүлчаран, калак, ачкыч, балка, ачкыч, цептер. Могу цептер канчадан, байке? Мына мындай турмушка керектүү чынжырлар канча, байке? Ассалам алейкум, чынжырлар канча метр? 150дөн дейт. Мына дробилка сатылат, кызыл чаңышкалык, союз, картошка туурайт экен. Мына могу ар кайсы түрдөгү запчастьтар экен: бурама, гайка, печканын ооздору, мына могу дөңгөлөктөр, фляги, мындай запчастьтар сатылат экен. Абдан бир кызыктуу базар десем дагы жаңылышпайм. Мына бул жерде бал, балдын дагы сорту менен сатылат. Көбүнчөсү биякта эми запчасть, бурама, шайба, болт, анан эски оокаттар сатылат. Эми мына мындай Советтер Союзунан калган, өзүңөр билгендей, алар бышык оокаттар болот. Мына аристондор, тырмак, мына мангал экен могу. Мына мындай машиналар ичине бышырса болот экен. Гантелдер сатылат. А почем вот эти гантели? Пара, полтора. 1,5 экен. Мына бул банянын котелу экен. Биякта арпа, мына биякта Чувствует угольник? Мына печканын үстү, паяльник сатып атыптыр. Мына мындай кассеталар көрүп калдыңарбы? Мындай бут кийимдер сатылат. Биздин каналга катталып, лайк басып коюңуздар. Жана комментарий жазсаңыздар. Силердин комментарийларыңыз бизге абдан маанилүү. Мына жакта электроника экен да. Мына кийим да сатат экен, баш кийим, шымдарды. Эме, май токоч. Мына Очкилерди эженики очки сатат экен эже. Балдар, кетип атасыңарбы? Мен. Мына могу люстра сатылат экен. Көбүнчөсүн темир тезек. Запчасттар негизи биякта. Так, вот я сейчас позвоню. Чё, я не знаю. Ну, когда это? Вот, наверное, недавно. Бар mı baloncuklar? Балталарыңар канчадан, байке? Иә. Балталарыңар? Алтыга 800дөн. 800дөн, э? Могу чоң балтачы? Кайсы? Алар 1000 сом алар. Деспет канча? 7. Бул чөп турагыч го, э? Миң бир сырлуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң. Күн батыш жагына кетип атканбыз да. Мына леспеттер сатылып атыптыр. Советский леспеттер, мына тачка. Мына араба сатылып атыптыр. Мына биякта тулга экен, э? Байке, могу чынчыларыңар канчадан? Байке. Салам алейкум, могу чынчылар канчадан? Чынчырлар канчадан? Бер жактар, ар жак 250. Четке 200. Алма да сатылат экен. Мына подшипниктер. Бияк көбүнчөсүн запчасттар кетет экен. Бияк жаман кожадан жасалган буюмдар экен. Ремендер канчадан, байке? 1000 сом, 1,5. 1000 сом, 1,5 экен, э? Так, калган бүт эле темир. Запчасттар экен. Мына казандар да сатылат экен, э? Мына биякта котелдор сатылат экен. Мына самовар. Мындай канистралар сатылат экен. Эме жакка алып бара туралы, мен машина алып келейин. Кайсы айылга барасың? Ошо биякта мына мындай чугунный ванналар сатылат экен. Түрдүү түрдүү. Албайм дедим. Лекин запчасттар экен жалаң машинанын. Ошо керек. Чөп туурагыч экен. Мобу чөп туурагыч канча, аябайке? Ассалам алейкум. 1,5? 2,5, э? Алсам, түшүрүп берет дейт байкелер. Мына туруп алат экен да. Менен басып туруп, мына мындай турат. Көрдүңөр, э? Ушундай колдонот экен. Беш сатылат экен мобу. Ошо биякта буюмдар бар экен. Жакшы жакшы. Ачкычтар бар экен. Могу канча я? Киши абдан көп бул жерде. Мына флейлер сатылат экен берки. Бут кийимдер да сатылат. Мына ошо буюмдар экен.